Эй, Зарина, эмне деп айтабыз сураса? Бөлөм. Ооба. Ооба. Айылдан окууга тапшырганы келиптир, биздикинде тура турсун. Бизде эмне, ушундай бөлө бар беле? Ооба, тиги Чынар тайжеңичи, баягы багып алган баласы. Ошол да. Ошол. Ооба. Ал багып алган кыз эле го. Эме, баарыбыз эле кыз деп ойлогонбуз да, анан жакшылап карасак эле, эркек экен. Ооба, эркек болчу. Аты ким? Айта кой. Айтпайсыңбы атыңды? Ами менин атымды билбейсиңерби? Я эжезди атын билбейсизби? Айт дегенде айтпайсыңбы атыңды? Ата, эмне кылып атасыңар? Эмне, конокко ошондой мамиле жасайбы? Жакшы элесиңби? Жакшы эле. Менин атым Кутя, Куткелди деп койсоңор болот.